Кара Суу районунун Мада айыл аймагынын тургуну Аша Балтабаева 15 жылдан бери Паркинсон оорусу менен күрөшүп келет. Күн өткөн сайын оорусу күч алгандыктан, чет өлкөдө дарылануу керек. 64 жаштагы Аша апа баш мээнин стимуляциясы операциясын жасатууга муктаж. Ал Туркия өлкөсүндө болуп, ага 30 миң АКШ доллары керектелүүдө. Үй бүлөнүн ага мүмкүнчүлүгү жетпегендиктен, кайрымдуу инсандардан жардам сурайт. Күнүмдүк дарысына эле өзү эптеп эмес акча кетип калат. Эки баласы бар, бир кызы бар. Тапкан акчаларынын баардыгын ушу дары дармекке жумшашат. Бизде мүмкүнчүлүк жоктугуна байланыштуу ушу кайрымдуу элдерден жардам сурайбыз. Ушул кайненеме жардам берип койсоңуздар, алла ыраазычылыгы үчүн.